Мейримдүү жана ошондой эле ырайымдуу Аллах Тааланын ысымы менен баштайлы. Пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам жана салаваттар болсун. Ассалому алейкум сүйүктүү биздин көрөрмандар жана ошондой эле угармандар. Эфирде сиздер дүйнөнүн асылы такво аял берүүсүн көрүп отурасыздар. Сиздер менен болгон мен Гүлзада Талайбекова. Кадырлуу көрөрмандар, бүгүн сиздер менен мени ойготкон Куран деген теманын алкагында маек кылмакчыбыз. Бүгүн бизде сүйүктүү конокторубуз бар, эмесе конокторубуз менен тааныштырып өтөлү. Бүгүн конокто педагог эжекебиз Динара Исаева жана ошондой эле ушул эжекебиздин сүйүктүү кызы жана ошондой эле хафиз кыздарыбыздын бири Мариям Абдираимова. Ассалому алейкум, бүгүнкү биздин эфирибизге кош келипсиздер. Алейкум салам, рахмат, кош келдик. Сиздерди көрүп жаткандыгыбызга абдан кубанычтабыз. Чындыгында эле биз сиздердин кийинип турган ушул каада салт биздин улуттук кийимиңиздер өтө бир көркөмүнө ачып сиздердин көркөмүңүздөрдү ушунчалык ачып турат. Андыктан эң эле алгач суроону жакынкы арада эле Малайзия калаасында бүткүл дүйнөлүк Куран жарышы болуп өттү. Ошол жарышта биздин Мариям деген кызыбыз жакшы бир орунга ээ болуп келди десек дагы жаңылышпайбыз. Алгач ушул кептен баштасак жана ошондой эле ошол жакта мына ушул биздин улуттук кийимди абдан бир баалап ал жакта ушунчалык биздин кийимибизге ашык болуп сиздерге биздин Малайзия эли баа берүү менен келди деп айттыңыздар эле. Ушул боюнча дагы буюрса токтолуп кетсеңиздер. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату. Саламатсыздарбы баарыңыздарга. Көңүлүңүзгө кантип түшүп калганы боюнча айта кетсем, негизинде апрель айында документ тапшырганбыз. Кандай болсо деле өтүп каламбы, өтпөй каламбы, эми мындай тапшырып кое берейин деп документ тапшырып, толтуруп, баарын жөнөтүп коюп, мен өзүм Египетте илим алам, Египетке кеткенмин. Египетте илим алып отурганда май айында алар бизге өздөрүнүн талаптарын, шарттарын коюшкан. Биз силерден биринчи экзамен алабыз. Ошол экзаменден эгерде өтүп калсаңар, анан силерди кабыл алып Малайзия шаарына Куран жарышка чакырабыз деп айтышкан. Экзаменге өзүнүн жанындагы кыздарды көрүп, бардыгын көрүп, бул аябай чоң деңгээлде жарыш болуп атканын көрүп, биринчиден бир аз коркунуч болду, толкундоо болду. Бирок экзаменди тапшырдым. Бизге ал жактан 500 суроо берилген. Ошонун бирөөсүн тандап, ошол суроо боюнча окуп бизге көрсөтүп бергиле деп. Анан өзүм кандай окуй алсам, ошондой эле тапшырып койдум. Бүткөндөн кийин биз силерге июль айында жоон беребиз. Эгерде өткөн болсоңор, биз силерге атайын чакыруу кат беребиз. А эгерде өтпөй калсаңар, биз силерден кечирим сурайбыз деп айтышкан. Кийин июль айы болду, июнь болду, август болду, мага ал катар келген жок. Анан значит өтпөй калган турбаймынбы, болбой калыптыр деп эле андай эч көңүлүмө деле алган жокмун. Атам деле башына таваккал ал Алла деп, кызым таваккал кылып Аллахка тапшырып кой, анан дагы эмне болгонун көрөбүз деп айткан. Кийин эле августта мен каникулга келип калдым Кыргызстанга. Бул жака келип үйдө эс алып, оюмда эч нерсе жок болуп жүрөм. Жүрсөм эле мага чакыруу кат келип калды. Ардактуу Мариям, биз сени куттуктайбыз, сени Малайзияга Куран жарышка чакырабыз, ушундай ушундай деп. Анан башынан аябай сүйүндүм, кайра бир жагынан корктум. Эми ошондой чоң дүйнөлүк Куран жарыш болуп атса, мен ал жака чыгып кандай болот, биринчи жолу болуп атат деп аябай толкунданып жүрдүм. Бир ай калганда эле сентябрь айында эле бизге ушундай кат келди. Кийин бир ай ичинде атам экөөбүз бир аз даярдандык. Бирок эң өкүнүчтүүсү негизинде Кыргызстанда макаламат боюнча ушул жаат боюнча негизинде устаз жок экен. Устаз жок болуп мен издедим, бирок эч устаз таппай өз ара атам экөөбүз гана бир аз даярдандык. Анан ошону азыр ойлоп койдум, эми бул нерсени дагы өнүктүрүшүбүз керек экен, ушул макаламат жаатын дагы жайылтышыбыз керек экен. Аябай бул дагы өтө мыкты, жакшы суу илим деп айта алам. Ошентип анан атам менен бир аз даярданып Малайзияга апам үчөөбүз учуп барып калдык. Ал жакта Малайзия эли өтө ушунчалык адамгерчиликтүү, ушунчалык инсаптуу деп айта алам. Аябай бизди жакшы тосуп алышты, аябай бизге жакшы мамиле кылып, ушунчалык сүйүнүп, ошол мамилелерди эч качан унутпайбыз. Бизди барып алардын элдери аябай жылмайып жүргөндү жакшы көрөт экен. Баарыбызга жылмайып, бизди аябай жакшы кабыл алышты, мындайча айтканда. Ошол жака башында учуп барып, 5 күн эрте учуп барып, ал жак менен таанышып, абасы менен алышып, сонун болуп жүрдүк. Кийин биздин конкурсубуз негизи эки немеге, эки этапка бөлүнүп, хафазан жана тилава болду. Хафаз боюнча
92 конкурсант 71 өлкөдөн катыштык. Ошодон экиге бөлүнүп, хевсти тандап келгендер хевске катышты, а тилаага келгендер тилаага катыштык. Бирок тилаага көбүрөөк болду хевске караганда. Анан эрте менен негизи дайыма бир жума уланды, эрте менен саат 8:00-ден 1:00-ге чейин хевс болот, анан кечиндеси саат 9:00-дан 11:00-ге чейин тилаага болот. Аларда 15 күндүк программа жана ошол 15 күн боюнча булар Куранды аябай сыйлагандыктан 15 күн өтө чоң майрам болот экен булар үчүн, дүйнөлүк конкурс болуп жаткандыктан баардык ишмерлер жана баардык башка өлкөлөрдөн келип ушул Куран үчүн, Куранга кызыкчылыгы үчүн келип көрүп кетишет экен. Угуп көрүп, ушул нерседен мотивация алып, аябай эс алып кетишет экен. Ошондуктан биз тилаага катышып, ошол кыздар менен, ошол жерге келген бүт катышуучулар менен ат салышып, аябай башкача сезимдер болду, аябай сонун сезимдер болду. Мен Аллахка миң мертебе шүгүр кылам ушул нерсеге, мага насип кылып, мага мүмкүнчүлүк берип, ошол жакка жеткирип койгонуна, ошол жакта алып барып, ошол нерселерди көрсөткөнүнө аябай сүйүнүп, Аллахка чексиз-чексиз шүгүр кылып, ыраазы болуп, көп адамдар менен тааныштык, аябай көп жаңы нерселер жашообузда пайда болду. Өтө сонун көз ирмемдер болду деп айта алам. Машалла, Алла ыраазы болсун. Иншаллах эң сонун ушундай бир мүмкүнчүлүктү Аллах таалам түзүп, жана ошондой эле ушул жарышка барып калгандыгыңыздар бул эң сонун ийгиликтин башаты десек дагы болот э. Анан азыр ушу көрөрмандарга бир аз түшүнүксүз болуп калбоо иретинде хевс жана тилаванын кыргызча котормосун мындай түшүндүрмөсүн айтып кетсеңиз. Хевс жана тилава деген, хевс бул Куранды толук жаттап 30 пара. Ошону ошол боюнча катышат, Куранды ачып, ичинен кайсыл беттен болсун суроо берет. Ошол суроо бергенде алар ошол деңгээлге жооп бериш керек болот. Хевс деген ушундай жаттоо. Тилава дегенде бул Куранды кооз окуш боюнча. Куранды кооз окуп, өз макамат деген илим бар. Ал макамат деген илим кайсы жерде канча созуш керек, кайсы жерде көтөрүш керек. Бизде вокал бар го, ошол сыяктуу эле макамат деп Куранга дагы Аллах таала ушундай кооз болсун, кооз окуп, бул деген Куран өзү эле кандай кооз нерсе. Бул биздин жашообуздагы эки дүйнөнүн бакыты, кандай бир жашообуздун негизи, ошол нерсени биз дагы суу кылып көрсөтүшүбүз керек. Ошондуктан бул макамат илими бул өзүнчө бир чоң илим. Анан ошол макамат илим боюнча дагы өзүнүн кыраттарына, өзүнүн эмесине түшүп, кайсы жерде көбүрөөк созуп, кайсы жерде көтөрүп, кайсы жерде түшүрүп, ушундай сулуу окуш боюнча биз ат салыштык. Машалла, эң сонун. Устаза, сиз кызыңыз менен кошо барып келдиңиз, ал жакта малайзия элин көрүп келдиңиз. Кандай сезимдер болду? Айтып берсеңиз сиз дагы кененирээк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ал жакка барганыбыз Аллахка бир Аллахтын каалоосу менен болду деп аябай сүйүнүп атабыз. Барганда эле эл аябай ушунчалык жылмайып тосуп алды бизди. Биз ал жакка барганда көбүрөөк жылмайганды үйрөнүп келдим десем болот. Жылмайып турушат экен аябай. Анан өзгөчөлүгү ал элдин ушунчалык Куран бүткөнчө майрам болот экен да. Мисалы 5:00-12:00 чейин Куран болуп атты да. Мамлекеттик кызматтагылар дагы келип эс алып мындай Куранды угуп, ушунчалык кооз окуганды угуп отуруп көздөрүнө жаш алып эс алып кетишет экен да. Бардыгы ишин токтотуп келип угушат экен. Биз ойлогонбуз мындай чоң зал толбосо керек депчи. Зал толуп бир да орун кээде туруп да көргөндөрдү көрүп аттык. Аябай сонун болду Куран. Анан Мариямдын атайын алардын талаптары бар экен. Форма менен, улуттук форма менен келгиле деп жана биз аябай чукул убакытта билет алынып чукул жөнөп калдык. Ошентсе дагы шашып форма өзүнүн формасы кийип кандай болду деп дагы бир толуккандуу дагы элечек дагы алып алыптырмын деп калдым. Баргандан кийин ушул формабызга дагы ата мурасыбызга бизге калтырып кеткен ата бабаларыбыздын бизге калтырган формасына мен ушул жерде көзүмө жаш алдым десем болот сүйүнгөндөнчү. Мариямды барганда эле бул форма дагы өзүнчө бир психология экен да. Барганда эле ал жердеги организаторлор муну сүрөткө тартып залда болсо күнүгө Куран бүткөндө муну менен бир кезектешип сүрөткө түшүп алайлычы ушунчалык сонун экен формаңар деп ушунчалык сүйүнүп баардыгы кезектешип сүрөткө түшүп атышты. Биздин формабыз аябай ушул дүйнө жүзүнө бир жаркыраган жүзүбүздү көрсөткөн форма экендигине ошол жерде дагы бааладым формабыздычы. Эң сонун, эң сонун. Чындыгында жанагы биздин
ушул улуттук кийимибиз э чындыгында биздин исламий формага кандай дал келет э? Дал келет. Ушул жаатында карап өтө баа беребиз да. Анткени бул инсандын ошол мусулман айымдын дагы ажарын кандай көркөм кылып көрсөтүп ачып коет. Аллах ыраазы болсун. Эң сонун ушундай бир жарышка барып келгендин өзү эле бул Кыргызстандын, биздин эле кыргыз элибиздин сыймыгы десек деле болот албетте. Андыктан сыймыктанабыз. Ал жерде канча орун болду? Ал жерде негизи 6 орун болот экен. Ошол Мария Майталбаев жатка окуу боюнча, анан көркөм кооз окуу боюнча 6 орун берилди. Ал эми 92 өлкө катышты. Мариям болсо кыз келиндердин арасынан 75 балл менен 11-ci орунда байланды. Бардык конкурсанттарга белектер берилди. Атайын Малик, аларда Малик Касыр депчи, падышанын үйүнө атайын конокко чакырылды булар. Ал жерден Султан, Султана деп коюшат экен. Султана аялдар менен учурашып сүрөткө түштү. Султан болсо кишилер конкурсанттарын жана эркек кишилер менен сүрөткө түшүп, атайын өзүнүн үйүнө чакырып, мындай Курандын урматына, Куран жаттаган хафиздерди булар аябай урматташат экен. Ошончолук акчалай сыйлыктарды дагы беришти. Анан сертификаттарына мындай алтындан печат басылат экен да. Ошол аябай таң калтырды мени. Мындай бир катышуучуларга мотивация экен да. Аны белегиңди көргөндө аябай кубанат экенсиң аны көргөндө. Атайын сертификаттар, кичине болсо дагы акчалай сыйлыктар. Ошол ушундай мүмкүнчүлүктү алар да түзүп бергендиги, бул деле ошол өлкөнүн жаштарынын мындайча айтканда биздин болочок каймактардын алдыга умтулуусуна, динибиздин өнүгүп өсүүсүнө эң чоң салым болуп жатат да. Анан эң сонун бир көрүнүш ошол нерсе биздин Кыргызстан калаабызда дагы болсо экен деген дуа тилектерди айтсак болот экен иншалла. Мариямдын атасы дагы аябай өзүнө чоң пландарды түзүп келди. Жылда Куран конкурсун өткөрүп жүрөт бул жерде. Ушундай деңгээлде биз дагы өткөрсөк кандай сонун болот деп уюштуруу залдары, алардын чоң экрандары, ушунчалык Курандан барган конокторду кандай күтүп алып, кандай жөнөтүп, кандай пландары менен таанышып, ушунчалык сонун уюштуруптур деп биз көп жактан өзүбүзгө үлгү алып келдик. Анан ошол конкурстарга ат салышкандар эми дүйнөнүн 92 өлкөсүнөн баарын эле тааныштырып таанышып келсек, мугалимдер, хафиза, сабак берип жүргөн устазалар, ичинде профессорлор да катышыптыр да. Ошо эмелердин ичинен эң бири электен өткөндөрү барыптыр да. Анан Мариямдын эми бул биринчи тушоо кесчиси болду. Кудай буюрса дагы мындан кийинки конкурстарга дагы калбай катышам деп өзүнө эметип келди. Анан ошол макамат боюнча деп атпайбы? Макамат деген баягы кыраатка салып окуйт экен го Курандычы. Окуйбуз го. Ошол кыраттан бизде устаздар жетишпейт экен да Кыргызстандачы, ушундай сабак бере турган. Ошол жакта устаздардын номерин алдык. Алар да конкурсанттарды катышуудан 2 ай мурун, 3 ай мурун даярдашат экен аябайчы. Ошо бул айтып калды. Эгерде мен ошондой устаз менен даярданып келгенимде деп иншалла. Бул өзү негизи катышуунун өзү эле кандай жеңиш. Анан 97 өлкөнүн арасынан 11-ci орунду алган бул биздин Кыргызстанда сыймыктанчу эле маселе да. Анан иншаллах Аллах насип кылса эми ошол кызыгып сурагым келип аткан Мариямдан дагы негизи ушул жарыштан кийин өзүбүздө кандай мотив болду жана кандай сезимдер болду, ойгонду депчи. Бул мен үчүн аябай чоң нерсе жана жаңы нерсе болду. Мындай элдин астына чыкканда кандай эмне коркунуч болот, мен ушул коркунуч немелеримди жеңдим деп айта алам. Анткени башында коркуп жүрдүм, кандай болот, мен чыкканда уят болуп калбаймынбы, мен чыкканда шерминде болуп калбаймынбы, айта албай калсам эмне болот, ушунча элдин алдына сүрдөп кетсем эмне болот деп аябай кыжаалат болдум. Бирок кийин ал жака баргандан кийин Аллах тааланын жардамы менен мен бардык нерсени таштап аябай сонун жүрдүм. Эч кандай кыжаалатчылык болгон жок менде. Анткени бул Куран жарыш эмнеси менен айырмаланат? Башка жарыштардан мен кандай болот экенин билбейм, бирок мындай атаңдашы болот да бири биринечи.
мен жакшыраак окудум, мен жакшыраак кылдым. А бирок Куран жарыста бизде эч кандай эне нерсе болгон жок. Баардыгыбыз ушунчалык бири-бирибизге колдоо көрсөттүрдүк. Бир өз окуп чыккандан кийин баардыгы колдоп, сен аябай сонун окудуң, кийинкиси окуп чыкса, сен аябай сонун окудуң, эч кимден мен кыйыныраак окудум, мен жакшыраак окудум, меники сонун болду деген нерсе вообще көргөн жокмун да. Ошол нерселерди көргөндөн кийин мен эч кыжаалат болгон жокмун. Кандай окусам дагы Аллах таала ушундай мүмкүнчүлүк берди. Аллахтын эмеси мүмкүнчүлүгү менен кандай болсо да буйругу менен мен ошондо окуп берем. Мага кандай бал коюлса да мен ошол нерсеге разы деп ошол жакта ошентип чыгып өзүнө берилген суроону алып чыгып окуп бердим. Жакшы, эч кыжаат болуп, стресс болуп, ойлонуп андай нерсе болгон жок. Мындайча айтканда чер жазып эс алып келдим деп да айта алам. Анан эң жаккан жагы ошол биз бири бирибизге өтө жакшы мамиле кылып, кыздар дагы, эркектер дагы өз ара, кыздар дагы өз ара деп атаңдашы болуп, бири бирибизди жаман көрүп, бир көрө албастык болгон жок. Аябай сонун таанышып, күлүп, аябай бири бирибиз менен сонун болуп жүрдүк ал жакта. Азыр дагы пат-пат сүйлөшүп атабыз, сүйлөшүп турабыз. Жетип алдың, кандай болуп атат, кандай ощущениялар болду, сезимдер болду сенде деп сүйүнүп, анан кийин дагы чогуу дагы да катышалы башка жактарга деп да сүйлөшүп калдык кыздар менен. Эң жаккан ошол нерсе болду мага. Машалла. Негизи кереметтүү Куран бул Аллахтын сөзү эмеспи? Анан адамда ошо чыныгы мусулмандын сыпаты эң көркөм сыпаттар менен толукталып, ушундай бир кооздолуп, көркөмдөлүп турат экен да. Анан ошол жактагы ушундай бир мусулман бир туугандардын бири бирине колдоосун көрүп, ушунчалык бири бирине болгон урмат сыйын, көркөм мүнөз сыпатын көрүп, аябай баа берсеңиздер керек. Ооба, абдан баа бердик алардын өздөрүнө дагы. Өзү Малайзия эли аябай адамгерчиликтүү, мунсаптуу эл экен. Мындай мисалы мамлекеттик ишмерлер келгенде дагы алар эч качан өздөрүнүн боюн көтөрүп, мен ушундай статусум ушундай, мен мындаймын дебейт экен. Алар ушундай Куранга кызмат кылып калайлы, карыкелерге, хафыздарга баардыгына ушуну кызмат кылып калайлы деп мынтип баштарын ийип ушинтип турушат экен. Биздин акыбалдарыбызды сурап, кандай болуп атат, жагып атабыз, силерге баардык нерсе жакшы болуп атабы деп ушинтип бизге көңүл бөлүп турушту. Жана акырында сыйлык тапшыруу аземинде ал жакта султан султана болуп султан башкарат экен, өзү келип сыйлыктарды өзү тапшырып кетти. Ошол биринчи, экинчи, үчүнчү орун алган биздин эмелерибизге. Алла ыраазы болсун. Алардан дагы сиздердин да Аллах ыраазы болсун. Анан эмесе теманын атын биз атайын мени ойготкон Куран деп койдук да. Келиңиздер ушул теманын атында бир талкуулап, ушул теманын дагы атына жакшы бир баа берүү менен карап, жакшы бир өзүңүздөрдүн оюңуздарды, пикириңиздерди калтырсаңыздар. Негизи эмне үчүн мени бизди Куран ойготот деп ойлойсуздар? Устаза, сизден сөз баштасак, сиз айтып кетсеңиз. Бул Куран өзү эле можиза. Баягы дүйнө жүзүндө мисалы биз тааныбайбыз да бири бирибизди. Кече барганда ушунча таң калдым. Аллах таалам ушул Куран менен бизди бириктирип койуптур да. Биз бири бирибизди тааныбасак дагы, мээрим кылып, мээримибиз төгүлүп, дүйнөдө башка тилде болсок да, башка улут улут силерди эл эл кылып жараттым деп атпайбы? Ошонун негизинде бири бирибизди түшүнбөсөк деле, биз калбыбыздан, жүрөгүбүздөн түшүнүп, бири бирибизди таанып, дос болуп, ал жерде ушул Куран бизди бириктирди да. Дүйнө жүзүндө мусулмандарды Куран башын бириктирип турат экен. Эми Курандын өзүнө токтолуп кете турган болсок, Куранды биз бир гана ушул Фатиха сүрөсүн алсак, мисалы Ихлас сүрөсүн алсак, мааниси кандай терең да. Ушул балдарга мисалы үйрөнүп жатканда жаттап эле хафыздар жаттап эле калбастан мен айтат элем ата энелергечи, ушул Куранды окутуп атканда Куранды өзү балдар мындай сүйүп окуй турган кылыш үчүн аларга маанисин кошо окуп, аларга маанисин азыраак болсо да түшүндүрүп кеткен жакшы го дейм да. Алар ошончолук Куранга кызыгуусу, артуусу жакшы болот дейм. Терең түшүнүгү, дүйнөгө болгон көз карашы, мисалы балдар илим жөнүндө дагы бул Куран кандай деп айтышка сөзүм дагы жетпей турат. Мисалы Курандын биринчи окушунун өзүндө эле биз биринчи тазалык менен кармайбыз го. Биринчи эле тазалык, илим. Илим деле Куран менен чектелбей деп атат, дүйнөлүк билим ал деп атат да. Бул жерде илим деңиз да, мисалы ошонун баарын Куранда келтирип атат. Ошону биз Куранды балдарга үйрөтүп жатканда балдарым ушу тез эле жаттап кар болсо дебестен дагы кошуп маанисин дагы чогуу үйрөтүп кетсек балдаргачы. Мисалы Аллахтын өзүнүн улуулугун, жалгыздыгын, Аллахтын төрөлбөгөндүгүн, Аллахтын эчтекеге муктаж эместигин Курандын ар бир аятында маанилеринде келет да. Ошону үйрөтүп атканда балдарга
манисындағы тереңге кіріп, анан ошого биз өзүбүз амал кылып, Куранга мындай балкып, чөмүлүп, Куран менен жашоону балдарга сиңирип үйрөтсөк, ошо биздин Кудай буйруса урпактарыбызга дагы уланып кете берет го деген ишенчтемин да. Аллах разы болсун. Марьянка, сиздеги өзүңүздү таанышып берсеңиз. Азыр бүгүнкү темабыз мага аябай жагып турат. Мени ойготкон Куран деп. Чынында эгерде бул жашоодо мен Куран болбогондо, мени менен Курандын байланышы болбогондо, мен өзүмдүн жашоомду элестете албайм. Куран бул биздин жашообуздун негизи жана айтып өткөндөй, эки дүйнөнүн бакыты, бизге Аллах тааланын берген үлгүсү. Биз ушул Куранга карап жашашыбыз керек. Куранда Аллах таала адамдар силер кантип жашайсыңар, бизге бардыгын Курандын ичине жазып түшүндүрүп берген. Ушунун ичинде жазылган эмне кылышыбыз керек, ибадат кылышыбыз керек, бул дүйнөгө жаралганыбыздын эң маанилүү себеби эмне, биз эмне үчүн жаралганбыз, биз ибадат үчүн гана жаралганбыз. Булдун бардык биздин бул жашоодо оюбузга, башыбызга келаткан суроолордун бардыгын негизи Куран ичинен тапсак болот. Куран жок жашоону мен эч качан элестете албайм. Куран болбогондо азыр кайсыл абалда жүргөнүбүздү элестетип да көрбөптүрмүн чынында. Ошондуктан бул тема аябай жарашыктуу болуп турат. Мени ойготкон Куран. Куран жаттаган үчүн, кичинекейимден аракет кылып Куран жаттаган үчүн биз азыр ушундай жактарга барып, ушундай жактарды көрүп келип атабыз. Бунун баардыгы Курандын айынан деп ойлойм. Жана мен Египетте окуп жүргөндө дайыма Куран жаттап дуа кылчумун, Аллахтан суранчумун. Эй Раббым, мен дагы ушундай дүйнөлүк конкурстарга катышкым келет, мен дагы ошол нерсени көргүм келет, кандай экенин, ошол сезимдерди сезинип көргүм келет. Аллахым, мага да ушул нерселерди насип кыл деп аябай Куран жаттап жүргөн, такрар кылып кайталап жүргөн убактымда ошол нерсени аябай сураганмын Аллахтан. Ошондуктан мен ойлогон жокмун, Аллахым ушул жылы эле ушул дубаларымды кабыл кылып, мага ушундай мүмкүнчүлүк берип коет деп. Ошондуктан азыр кантип шүгүр кылып, кантип шүгүрчүлүгүбүздү билдирип, кантип шүгүр кылып бүтпөй атабыз мындайча айтканда. Ошол. Машалла, Аллах ыраазы болсун. Анан дагы бир суроону берип өтөйүн деп атам. Чындыгында альхамдулилля, Куран бул чындыгы эле эң кереметтүү китеп. Бирок ошол китеп көпчүлүк биздин үйлөрдө чаң басып терезеде эле жаткандарын көрөбүз да. Кээ бир үйгө кирсек Куран бети ачылбай эле жөн эле мындай бир текчеде турат да, жөнөкөй бир китеп катарычы. Анан ошол Куран ачылбаган, Куран окулбаган үйдө ошол инсан кандай коромжуда деп ойлойсуздар? Анан кийин ошол Куранга ал адам кандай абалда, мисалы Куранга кызыгып кирип кете алат? Ушундай бир өзүңүздүн ой пикирлериңизди калтырып кетсеңиздер аябай, балким биздин көрөрмөн угармандардын бирөөсүнө болсо дагы бул жардамын берер деген ойдо. Негизинде бул адамдар, мен сиздерге айткым келет, сиздер бул жашоонун баалын дагы тата элексиздер. Мүмкүн Куранды кандай таттуу, кандай кооз нерсе экенин билип алгандан кийин ал нерсени эч кандай таштагың да келбей калат. Аракет кылып көрүңүздөр. Бул жөнөкөй китеп эмес, бул Аллахтын сөзү, бизге деген Аллахтын берилген белеги мындайча айтканда. Качан гана Куранды окуп, Куран менен мамиле кылганда сиздердин баардык дүйнөдө болуп аткан проблемалар, кандайдыр болбосун, мүмкүн ушундай чоң проблемалардын баардыгы Куран менен чечилип кетет деп айта алам. Аллах таала ошол нерсени берет. Качан биз Куранга кызмат кылып, Куранга сый көрсөтүп, Куран менен мамиле курганда биздин жашообуздагы баардык нерсе иретке келет деп айткым келет. Ошондуктан убакытыңыздарды кетирбеңиздер. Азыртадан аракет кылып, күнүнө бир тамгадан болсун, бир аяттан болсун, бир беттен болсун аракет кыла бериңиздер. Бунун аракетинин татымын иншаллах кыяматта, акыретте көрөсүздөр деп айта алам. Иншаллах, Аллах ыраазы болсун. Куранды пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын ушундай улуу сөзү бар: эгерде силер балдарыңарга Куранды үйрөтсөңөр, Куран балдарыңарга баардык нерсени үйрөтөт деген дей да. Ошондой эле баягы Куранды сиз айтып атпайсызбы, окубай калган үйлөрдө кандай болот деп. Курандын урматына, Курандын бир эле мисалы, биз күнүгө намазда окуп аткан сүрөлөрдүн урматына эле биздин үйдө бизге сезилбеген деңгээлде канчалык берекелер, нур жаап турат экен да, береке кирип турат экен. Мисалы ар бир үйдө Куран окулуп турса дейт, ошол үйлөр караңгыда көрүнгөн жылдыз сыяктуу үйлөр көрүнүп турат дейт да периштелергечи. Ар бир үйдө Куран окулса нур чачырап турат дейт. Бул Курандын аркасында биз сөз менен жеткире алабыз байлыктар бар деп ойлойм. Анан мисалы үчүн үйгө киргенде эле биринчи
Бисмилла менен 10 кадам менен кирип, Ихлас сүрөсүн окуп кирген бул аябай береке кирет үйгө дейт да. Анан бир жолу эмес, эки жолу окуса кошуналарына чейин береке кирет дейт. А 3 жолу окуп кирсе дейт, бүтүн ошол айыл жашап аткан айылдын баарына береке кирет дейт да. Үйгө кирип атканда көрдүңүздөрбү бул Курандын ичинде бир эле Ихлас сүрөсүн, кичинекей Ихлас сүрөсүндө эле канча бир томдоп жаза турган берекелер бар. Сонун аркасында сонун айтып бүткүз. Ошондуктан мен айтайын дегеним, дайыма үйгө киргенде ушул Ихлас сүрөсүн окуп, бисмиллах менен 10 кадам менен кирсек, үйүбүздө тынчтык, береке, жакшылык орноп турат. Эч андан күмөн санабаңыздар дейм. Машалла. Аллах ыраазы болсун. Эң сонун. Анан Мариямдан сурагым келип атат. Азыркы учурда алыскы калада илим алып жатат. Мына ушул кайсыл илимди алып жатасыз жана ошондой эле ушул алыскы калада жүргөн учурда Куран окуганда өзүңүздү мындай ошол Куран аркылуу кандай алып жүрөсүз? Мисалы алыста жүргөндө ата энеге болгон кысалык болот, ар кандай оор учурлар болот, ошол түйшүктөр болот дегендей, ошол учурда кантип жеңип кетесиз? Негизи мен азыркы учурда ИПТ илим алып жатам. Каир каласында, Каир шаарында. Ал жака барган максатым ошол Куран болчу. Курандан кийинки тил үйрөнүү, араб тилин жакшы үйрөнсөм. Бунун максатым эмне? Араб тилин жакшы үйрөнүп, мен Куранды өз-өзүмдү кыргыз тилинде эле окуганда түшүнүп кетсем деген ниетте ошол максатта баргамын. Араб тилин толугу менен үйрөнүп алсам, Куранда дагы мондай окуган сайын маанисин түшүнүп окуганын кандай сонун болмок. Азыр биз маанисин түшүнбөйбүз, бирок чаттап аракет кыла беребиз. А маанисин түшүнүп калганда анда кандай сезимдер болот? Иншаллах бул сезимдерди татып көргүм келет. Ошол үчүн дагы атайын ИПЭТ шаарына илим алыш үчүн алыска кетип билим алган дагы жакшы дейт. Ошондуктан ошол жака барып азыркы учурда араб тилин окуп жатам. Ал жакта бизде ар кандай марказ деп коет. Марказ бул курс, тил курстары деп айта алам. Ошол марказдарда окуп 15 уровень мустава деп коет. Азыр мен 8-чи муставаны аяктап, дагы 7 муставам калды. Ошол муставаны бүтүрүп алсам, араб тилине толуктай сүйлөп, толуктай китептерди которуп, иншаллах ошонун жаатта кетким келет. Анан ИПЭТ негизги жашоомдун баардыгы Куран менен өтөт. Эртеден кечке чейин Куран менен өтөт. Ошондуктан ал жакты аябай жакшы көрөм, сүйөм. Ал жака кайсыл жактан болбосун дүйнөнүн төрт тарабынан мусаврлар келет. Эмне үчүн келет? Илим алыш үчүн келет, Куран үчүн келет. Аябай студенттер көп. Ал жакта ушунчалык баардыгы илим алып жүргөн үчүн баягы илим алып жүргөн студенттерди көрүп өзүңө ушундай чоң мотивация аласың. Ал жерде жашы карысына карабайт, баардыгы чуркап, бизде эртең менен барып ишке шашып атат, алардын баардыгы мектепке, сабакка, Куранга, университетке шашып бараткан болот. Ал жакта сен кандай проблемаң болбосун, билбейм, алыста жүргөндүктөн, илим алып жүргөндүктөн Аллах Таала дайыма ошону өзүнүн жеңил жолу менен чечип кете берет. Көп проблема болуп кыйналбайсың. Мен эч кандай кыйналган жокмун. Кандай проблема болсун, мен дуа кылам, Аллахтан суранам. Аллахым, өзүң билесиң, мен алыста жүрөм, ушундай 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 болуп атат. Аллахым, менде ушундай проблема болуп атат, сен муну өзүң чечип бер деп ушунчалык көп Аллах менен сүйлөшүп, Аллах менин мамилемди аябай түзөтүн деп айткым келет ал жакта. Анан ИПЭТ өзү мусулман өлкөсү болгондуктан ар бир жеринде Куран коюлуп, ар бир жеринде хадистер жазылып, ар бир жеринде аяттар жазылып, адамдарды илимге ушунчалык тартып турат өзү өлкө. Ал жакта деген илим алганга аябай шарт көп, условия көп, анткени устаздар көп, мүмкүнчүлүк көп, анан ушунчалык бири бирин түшүнүп турат. Булар деген студент, булар деген мусапыр, булар деген окуучу келип атайын алыс жактан илим алып атышат деп бизге ИПЭТтин адамдары дагы аябай сый көрсөтүп, сыйлап ушинтип турушат, жардам берип, ошондуктан да чоң чоң устаздар кандай жардамдарын берсек болот деп аракет кылып турушат бизге. Анан мен ИПЭТтен аябай көп сабак алдым, аябай көп нерсени үйрөндүм деп айта алам. Ал жактан биринчи үйрөнгөн нерсем шүгүрчүлүк. Ушунчалык шүгүр кылганды үйрөндүм. Ал жакта негизи адамдардын жашоо ал жакта бир аз татаалыраак. Мисалы биздикине Кыргызстандай жеңил, башка өлкөдө жеңил деп айта албайм. Ал жакта көп нерсе эски жана көбү илим илим деп жүргөндүктөн аябай жакшы өнүккөн деп да айта албайм ал шаарды. Бирок ошентсе дагы адамдар ал шарттарына карап, өнүккөнүнө карап, суулугуна карап кетпей, ал жакка илим үчүн бардык нерсесин таштап өзүн курманчылык кылып кеткен үчүн ал жактан илим жугуштуу болот деп ойлойм. Илим алуу оңой эмес, илим алуу ийне менен кудук казгандай деп биздин кыргызда жакшы кептерибиз бар. Ал жака барып
Ай-ай, көп салық алып, жанында танышқан адамдар менен ғана только илим жөнінде болот сөздер. Біз илим жөнінде ғана сөйлешіп, илимге қату әрекет қолатқан өчір ал жақта. Жана шүгір қылған үйренесің, әнкені атының алыста кішіне проблемалар болот, түйшіктер болот, жетішпестік болот, құсалық болот. Ошол уақытта башка сен эч кимге жалбара албайсың, Аллахтан башка эч ким жок да ал жактачы. Барып, дуа кылып, Аллахтан сурансың, бирок альхамдулилля ошол жакта мен проблемаларым аябай бат чечилет. Жөн эле дуа кылып коем, ошол оңой жолу менен бат эле чечилип кетет да. А экинчи нерсе ал жакта тургузганым, мен ал жакта аябай намаздын убактысында окуп, такваачылыгымды тургузуп алдым. Ал жакта мечиттер аябай көп жана бат-баттан азан айтылып, азан укканда бардык элдер мечитке барып, мечитке шашып, ошол нерсени көргөндө дагы аябай өзүңө чоң нерселерди алат экенсиң. Мен көбүнчө убактымды мечитте өткөрчүмүн ал жакта. Анткени мечиттен мага эч ким мишет этпейт, тоскоол кылбайт мага жана эч ким өзүнүн оюн башка жака бурдурбайт дегендейчи. Эртең сабактарымды бүтүрүп түштөн кийин келип алам дагы ошол жакта куфтанга чейин мечитте отуруп сабак кылчумун. Мечитте отуруп сабак жатачумун, азан айтат, азандан сразу намазымды окуп алам, кайра сабагымды кылам. Ошол жакта мечитте дайыма устазалар келип сабак кылып турушат. Бардыгы бекер сабактар, алар мындай дин үчүн кызмат кылайын деген устазалар көп ал жакта. Ошондуктан бекер гана сабак беришет. Ошол устазалар менен көп сабак кылып, устазалар менен сүйлөшүп, ошол жүргөн жагата ошол нерседен аябай көп нерсе өзүмө алдым деп айта алам. Ошондуктан Египетти аябай жакшы көрөм. Ал жак чыныгы илим өлкөсү деп да айта алам. Чындыгында абдан бир жакшы таасирлүү кеңеш болду бир чети бул жактан караганыңыздачы устаза. Сиз да бир бекемдеп кетсеңиз, мисалы сиз Куран окуганыңызда өзүңүздү кандай сезимдер болот? Мисалы кээде инсан капа ар кандай эмоциялар менен жашап келет эмеспи? Кээде капа болуп калат, кээде кубанат. Ошондой учурда Куран сизди кандай абалда көтөрөт? Ушунун Куранды окуганда бир кандай адамда бир айткандай проблемалар, стресстер болуп турат да жашоодочу. Ошолор алмашат да, эс алууга алмашат да. Куранга киргенде, же болсо намазга киргенде сен бардык нерсени унутасың да. Проблема баштагы чогулган көкүрөктү кыскан кыжалатчылыктын баардыгын унутуп коесуң Куран окуткандачы. Ушундай бир Куран угуп жеңилдеп көрсө кечээ Малайзияда дагы эмне үчүн мамлекеттик кызматкерлер дагы келип угат десем мындай адамдардын эс алганын көзүм менен көрдүм да ошол жердечи. Ушундай сонун кыраттарды укканда ыйлап жиберишет экен. Алла алла деп кыйкырып, Аллаху акбар деп бияктан неме айтып турушту, зикир айтып турушту да. Анан ушундай бири бирине белек берип, Куран 10 күн болсо 10 күн тең мамлекетте майрам ушунчалыкчы. Баягы кандай десем, Куран кармап окуу өзү эс алуу да, кармап. Себеби Куранды кармарың менен сен проблемаң барын унутасың, башыңан чыгып кетет да. Бир бет окуйсуң болбу, 10 бет окуйсуң болбу, сенде проблемалар жок болуп кетет сразу. Унутуп аласың. Үйдөгү күнүмдүк немени дагы бир аз унута турасың да. Анан ошол Малайзия өлкөсүндө мен аябай таасирленткен халал продукция боюнча дүйнө жүзүндө биринчи орунда турат экен булар. Биз баягы кичине бул жака жөнөп атканда таттып алайлы деп кирип калсак, сурап атабыз да бул халалбы десек, анан ошо сатуучу айтып атат. Алар англис тилинде, анан малай тилинде сүйлөшөт экен. Кээ анча мынча Куран хафиздер арабча деле сүйлөй беришет экен. Ошентип сурадык, сурасак айтышты силер эч качан кыжаат болбой ала бергиле, бул жерде харам нерсе кирбейт, бардыгы халал депчи. Анан 67% мусулмандар экен. Индустар бар экен, кытайлар бар экен ал жерде. Анан кээ бир аралап жүргөнүбүздө тамактануу жерлерде нот халал деп жазып коюшат экен. Ал кытайлардыкы экен, ал жерге да ачык жаздырып коюшат экен да. Суусундуктар, таттуулар баарында эле халал этикеткалар бар. Ошол жагына сыктандым аябай. Машалла. Эң сонун. Азыр мындай сиздердин сөзүңүздөрдү угуп өзүнчө бир ойлонуп калдым да. Бүгүнкү күндө азыр интернет тармагын карай турган болсок, чындыгында эле өтө окуулар ушунчалык көп да. Бир айлык курста, бир жумалык, же болбосо 3-4 айлык десек деле болот. Бирок ал курстардын, ал окуулардын ооба пайдалуу жактары жок деп айта албайбыз. Анткени пайдалуу жактары бар. Кээ бирлер ошонун артынан же флорист болуп атышат, же дизайн жагын алып кетип атышат, же болбосо бир тамак ашчат, мыкты өздөштүрүп кетип жатышат. Бирок кээ бир адам руханий жактан ачка болот эмеспи? Депрессия, стресс, үйдө отуруп алып, же болбосо көп балалуу болгон айымдар бар, же мен жүдөп жүрөм, ушул жаатында мыкты өзүмдү мыкты алып кетсем жакшы болот эле деп.
Эми ошол нерсени мындай ойлонуп көрө турган болсок, эмне үчүн биз Куран менен жеңип кете албайбыз деген суроо болуп калат экен да. Эмне үчүндөр биздин айымдар өзүн ошол стресстен, депрессиядан чыгып кетүүдө Куранга көп амал кылуу аздык кылат экен да. Азыр айтып атат, мисалы Мариям делечи, чет жакта мисалы мен окуп жатып, ошол бир гана Куранга, Аллахка кайрылуу менен бүт көйгөйлөрүмдү, маселелеримди Аллах таалам чечип коюп атат депчи. Бул жерде деле биздин айымдар ошондой, биз көйгөйлөрүбүздү, маселелерибизди эгер Куран окуса, Куран аркылуу чечип койсок болот экен да. Ооба, биз негизи дин менен жашап атабыз го. Кудай буюрса, ушу азыр элибиз, жаштарыбыз мына соц тармактар аркылуу дагы динди үйрөтө турган устаздарыбыз да кенен чыгып атат. Биз ушул амалдыкка ашырсак да, жашообуздачы дин менен жашасак, ар бир үйлөдөгү үй чечилет. Бала тарбиясында болсун, күйөө менен аялдын ортосунда мамиле болсун, бардыгын динибизди пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям аркылуу Аллах таалам бизге жеткирип койгон да. Эгерде силер дин менен жашасаңар, Куран менен жашасаңар, ошол көйгөйдүн баары чечилет депчи. Мисалы күнүгө жашоодо баягы намаз бул биздин мындай чарчообузду жазыш үчүн эмес, мисалы үчүнчү жеңилдик, өзүбүздүн баягы көйгөйлөрүбүздү чечүү үчүн. Аллах мисалы биздин намазыбызга муктаж эмес да, биз муктажбыз. Биз ошол проблемаларыбызды айтып Аллахтын астына биз муктажбыз да. Ошон үчүн баягы көйгөйлөрдү баардыгына келип келип эле жыйынтыктап айтканда, дин менен жашоо, намаз менен жашоо, Куран менен жашоо бул адамдын жашоосунда көйгөйлөрдүн чечүүчүсү, түйүнү да, чечүүчү десек болот. Машалла, Аллах разы болсун. Анан дагы бир өзгөчөлүктү байкап атам азыр. Куран бул адамды тазалыкка жана сулуулукка, көркөмдүүлүккө алып келет экен да. Биз болсо сулуулукту мисалы башка жактан алабыз да, башка жактан издеп атабыз. Демек ушул жагына дагы бир аз басым жасап, мисалы Куранды жеңил түрдө кантип үйрөнүп, өздөштүрүп кетсе болот инсан? Ошону ниетти кандай кылыш керек? Ушул боюнча кыскача сүйлөп көрсөңүздөр жакшы болот эле. Негизи башында туура ниет коюш керек. Биринчи ниет койсок, Аллах таала ошол ниетти берет. Бардык иш ниетке жараша дегендей эле аракет болуш керек, ниет болуш керек, чын жүрөктөн каалоо болуш керек. Эгерде ошол нерсени адам каалап турса, бардык нерсени өздөштүрүп кетет да, каалабайм деп алыстап ошентип берсе кыйын боло берет. Ошондуктан адамдын өзүндө каалоо болуш керек жана Аллахтан сурансаңыздар, иншаллах Аллах берет. Окуйм деп аракет кылса бул деле башка тилди деле үйрөнүп атабыз, башка нерселерди деле окуп атабыз, үйрөнүп атабыз. Ошондой эле бул деле илим, ошондой эле билим, ошондой эле ошону бат эле үйрөнүп кетсе болот, кааласак. Каалап үйрөнүп кызыгуу керек. Кызыгуу керек. Мисалы биз англис тилин үйрөнөйүн деп курска жазылып, кандай окуп үйрөнүп атабыз, ошол сыяктуу эле Куранга дагы бир азыраак убакыт бөлүп туруп, буга дагы кызыгуу керек да. Кызыксаң өзүң үйрөнгөнүңдү билбей каласың, тез эле үйрөнүп уже там калат, кош болуп каласың да. 10 күн эле жетиштүү го дейм, 10 күн жетиштүү Куранга кирип өтүш үчүнчү. Мисалы биз эми биринчи эле башка илимдерден өзгөчөлүгү Курандын. Башка илимде мисалы жөн эле баштай бересиң да, ал эми Куран окуш үчүн биринчи биз дарат алып тазаланышыбыз керек. Тазалык менен кармайбыз да, тазалык менен кармаган илимди жугушу да бат болот да адамга. Анан ниетти койгондон кийин ниетибизге жараша бат үйрөнүп өзүбүз аракет кылсак, кызыгыш керек биринчичи. Кызыгуу болбосо үйрөнүш кыйын чындап. Чындыгында жанагы биздин динибиз ушунчалык өзгөчө бир кереметтерге бай дин да. Анан ошол динди, дин илимин жакшылап көңүл буруп тереңден алсак, балким чындыгы эле эң баалуулуктун, эки дүйнөлүк бактылуулуктун чыныгы сырын ушул жактан ачат болушубуз керек. Машалла. Аллах разы болсун сиздерден. Анда алдыда дагы кандай пландар болуп атат? Кандай максаттар болуп атат? Алдыда пландар аябай чоң. Ал жактан келгенден кийин дагы өзүмө аябай көп пландарды койдум деп айтам. Мотивация аябай күчтүү, чоң мотивация алдым. Мындан ары мен ушулунсуна телевалга катышып келсем, коз окуш боюнча кийинкиси мен хевске катуу аракет кылып атам. Хевстен Куранды толугу жаттоо боюнча кайсы жерден сураса ошол нерсеге айтып кете турган боюнча катышсам дагы аябай сонун болмок деп аракет кылып жатам. Жана ошондой эле мен эки жакты тең биргеликте алып кетким келет. Бул жак менен гана чектелип калбай, бул жактын илимин дагы алып жана бул дүйнөлүк илимди дагы, светский илимди дагы обязательно алышым керек. Ошол нерсени ойлонуп жүрөм.
эки тарап түтен алып, эки тарап түтен чогу алып кеткенибизде биз бул жашоодо бардык нерсеге көз карашыбыз кененен, түшүнүгүбүз кененен деп айталам. Анткени бир жакты эле окуп, бир жакты таштап койсок, анда дүйнө, азыр дүйнө деген башка да, азыр заман башка, кылым башка, бизде жаштар башкачабыз, элдер башкачабыз дегендей. Ошондуктан биз бир нерсе менен чектелип эле, бир нерсе менен кете берсек, бул жашоодон артта калып кетебиз деп ойлойм. Ошондуктан эки жакты тең алып кетиш керек. Динди дагы үйрөнүп, динди дагы жакшы кармап, такыла болуп, намаздарга бекем туруп, анан бул жакты дагы жашоодон калбай, жашоодо эмне өзгөчөлүктөр болуп атат, заманыбыз азыр кандай болуп атат, жаштарыбыз каяка барып атат, ошону дагы ойлонуп, терең кенен карап, жашоого кенен карашыбыз керек деп ойлойм. Аллах ыраазы болсун. Устаз, сизди бекемдеп кетсеңиз, ушул жаатта эмнеден жаатында э? Балдардын дүйнөгө болгон көз карашы чындыгында эки тараптуу болуш керек экен. Себеби дегенде бир эле тарап менен чектелип калса, мындай өзүнүн кенен оюн билдире албай, дүйнөгө болгон кандайдыр бир жетишпеген нерсе болуп калат деп ойлойм да. Себеби практикада көрүп атам мен, эки тараптуудан, эки тараптан билим алгандардын ушул дүйнөгө болгон көз карашы ушунчалык билими терең да. Ал эми бир тараптан өтө өсүп кеткен, анан бир тараптан калып кеткендер болсо, мындай эки канат тең кагылган жакшы деп ойлойм да. Эки канат тең какканда бийикке уча алат го, ошол сыяктуу ойлойм да. Балдарды ушул башынан кызыктырып билимге келатканда эки тарапты бирдей алып кетишкенди үйрөтүш керек экен деп койдум. Дин тарабын дагы, дүйнөлүк билимди дагы экөөнү эки канаттай бирге алып кетиш керек деп ойлойм. Жана айта кетчү нерсе, негизинде мен ойлойм, тарбиянын бардык нерсе бул ата энеден депчи. Ата энелерибиз балдарыбызга кандай болушту көрсөтсө, биз ата эненин аркасынан эрчибиз дегендей. Мисалы биздин, мен деле кичинекейимде эч оюмда болгон эмес, куран эмне экенин деле билчү эмесмин, намаз эмне экенин деле билчү эмесмин. Бирок ата энеңди карап, ата энең намаз окуп атса, намаз окуш керек турбайбы, куран окуп атса, куран жатташ керек турбайбы деп ушинтип ата эненин кызыкчылыгынын аркасынан ушундай нерсе болуп атат. Жана биздин энебиз, менин энем, чоң атам баардыгы динди аябай бышык карманган адамдардан болгон. Энем эртеден кечке чейин куран менен, намаз менен убактысын өткөрчү. Анан энемди көрүп, бизде кийин ушундай болот экенбиз да, бизде ушундай болсок деп дуа бергенде дагы ушу курандын ардынан айланайын, илимдүү болгула, билимдүү болгула, куранды жаттагыла, куранга, динге кызмат кылгыла деп ушул нерсени биздин кичинекейибизден бери кулагыбызга куюшкан да. Ушул нерсени куйганда бала ушундай ой менен чоңоет. Туура жол деген ушул турбайбы, биздин жүрөгүбүздүн тынчтыгы ушул турбайбы, куран деген, куран окушубуз керек экен, куран окусак ата энебизди бейишке алып кирет экен, ушундай кызыкчылык менен ушул нерсе болот экен. Намаз окусак ушундай, намаз бизге фарз экен, намаз окушубуз керек экен деп дүйнөнү мындай чоң көз караш менен караш керек деп ойлойм. Мен дагы ата энем ар тараптан мага аябай колдоо көрсөтөт. Эмнени айтсам дагы, жок аны кылбайсың, кой, болбойт дештин ордуна макул кылып көр, карап көр, барып көр, окуп көр депчи. Мисалы көп кыздар менен мен сүйлөшкөндө, мени менен тең, менин уулу менен кичи кыздар менен сүйлөшкөндө мен дагы чыгып окугум келет, бирок ата энем мени түшүнбөйт, ата энем мени жөнөтпөйт, ата энем күйөөңө тий дагы каалаган жагыңа кете бер деп айтат деп ушундай кыздарды көп угам. Анан бара албай кыйналып ушинткен кыздарды көп көрүп, анан баардык нерсе ата энеден экен деп ойлоп койдум. Ушуну туура тарбия берип, ата энелер кыздарыбызды, азыр деги биз молодежь, жаштар биз башкачабыз, биздин ойлонушубуз башкача, бизди ата энелер жакшы түшүнсө, колдосо. Мисалы мен деле сен жашсың, кой, эмне кыласың, Египетке кетпей эле кой деп айтып койсом, мен деле азыр жүрүп эч нерсеге жетишпей калмакмын мүмкүн. Мени колдоп, кой кызым, бара бер, окуй бер деп талапкер кылып, Аллахка тапшырып, мени жөнөтүп, энем дагы дайыма дуа кылып, колдоп, коргоп турган үчүн дагы мен аябай ыраазымын. Анан менин ата энемдин көз карашы аябай кенен. Мисалы 10 күндү гана ойлонбой, 1 жылды ойлонот, Кыргызстанды гана ойлонбой, дүйнөнү ойлонот дегендейчи. Бизге дагы ошондуктан ата энеңди көрүп өсөсүң, мен дагы ата энеме аябай ыраазымын, энеме айрыкча ыраазымын, жана менин устазаларыма ыраазымын. Биринчиден кичинекейиме мени кызыктырып, урушуп койсо мүмкүн таштап коймокмун, эркелетип, жакшы сөздөрү менен кызык окутуп келген. Биринчи мен алгачкы Жазгүл деген устазам болгон, ошол устазама аябай ыраазычылыгымды билдирем. Ушинтип мен дайыма ар тараптан колдоп тургандыктан дагы бизде жаш балдар ушундай кенен чоңоебуз, кенен чоңойгондон кийин жаш балдар көп нерсени, биз жаштар келечекти өзгөртөбүз деп ойдом. Ошондуктан ата эне туура тарбия бериш керек деп ойлойм, туура жагынан көрсөтүш керек бардык нерсени деп. Эң туура
негизи атене балага фундаментти түзүп берет экен да. Анан кийин чындап эле балага кандай колдоо көрсөтүп, баланын келечегине сонун бир мүмкүнчүлүктү жаратса, анан бала өнүгүп өсүп чындап эле ушундай бир сонун ийгиликтерди жарата алат экен. Ал эми ошол баланын ийгилиги бул атененин ийгилиги болуп саналат экен да. Аллах разы болсун, Динара Устаза. Чындыгында биз сиздер менен сыймыктанабыз, анткени ушундай кыздарды тарбиялап өстүрүп, ушундай биздин болочок кыргыз жаштардын келечегине сонун бир патриот кыздардын келип жатканы бул биздин сыймык. Ошондуктан булар биздин келечектин каймагы. Чындап эле келечекте өнүгүп өсүүгө салым кошо турган биздин дин тарабынан болсун, или бул билим тарабынан болсун, ар тараптан ушундай бир жүрөгү мындай бир нурга бөлөнгөн эрктүү айымдарыбыз, мырзаларыбыз болсо, бул биздин Кыргызстандын өнүгүп өсүүсүнө эң чоң салым кошот. Ошондуктан сиздерден терең ыраазычылык билдиребиз жана алкыш айтабыз. Аллах таалам дайыма даражаңыздарды бийик кылсын демекчибиз. Рахмат. Атене баланын ийгилигин көргөндө 20 жылга, 10 жылга жашарып кетет экен да, ушунчалык кубанычтанчы. Биз да Мариям себепчи болуп, ошол Малайзиялык көзүнө атасы көз коштоп колдоп барып келдик. Ушул балдардын ал жерден барып ушундай сымыктандык, Кыргызстандын желеги желбиреп чоң экрандан Мариямды көрсөтүп, Кыргызстан, Кыргызстан деп чыкканда айыл жерде көзүбүзгө жаш алып сүйүнүп отурдук. Анан окуп бүткөнчө атабыз атасы көз теңде мындай эми болуп турду да, ушунчалык сүйүнүч болуп турду. Биздин Кыргызстаныбызды ушунча өлкөнүн арасынан келип таанытып, кыргыз экенибизди билдирип ушинтип келип калдык деп жакшы сүйүнүчтөр менен барып келдик. Аллах разы болсун. Лайым Мариямдын өмүрүн берсин Аллах таалам, ден соолугун берсин. Келечекте Кудайым буюрса илим алып, ушул илимди аягына чейин чыгарып, келечекте мыкты биз сыймыктанган устазалардын катарын толуктайт деп ишенебиз иншаллах. Аллах таалам ушуну насип кылсын. Биздин эфирибиз дагы соңуна келип жатат. Биздин көрөрмандарга, угармандарга өзүңүздөрдүн бир жылуу сөзүңүздөрдү арнап өтсөңүздөр болот. Баарыңыздарга ушул бизди урматтуу угармандар угуп бергениңиздерге терең ыраазычылык билдирем. Жана ушул балдарыбызга аз да болсо күнүгө бир 10 мүнөт, 20 мүнөттөн убакыт бөлүп, Куранды үйрөтүп, Куран менен жашоо кандай баалуу экендигин, динибиз кандай дин, ушул Аллах менен болгон мамилебизди кандай жакындашты, кандай түзөбүз, ушул жөнүндө дагы балдар менен сөзсүз болот го ар бир үйдө. Ошентсе дагы Куран илими өзүнчө илим, ошого бир азыраактан болсо да убакыт бөлүп, балдарыбызды Куран менен мындай сугарып, накырындан ошентип кетсек, бул биздин келечегибиздин түзүлүшү деп айтам да. Келечектин, биздин азыркы келеаткан муундар биздин келечектин келечегибизди түзүп бере турган урпактарыбыз. Ошолорго бир Куранды сиңирип, Куран менен жашоону үйрөтүп келсек деп ойлойм. Амин, амин. Ошол дин менен жашаганды үйрөтүп, Куран менен, Аллах менен мамилени түзүп, апам айткандай, апама толуктай кошулам бардык нерсеге. Терең ыраазычылык билдиребиз сиздерге. Сиздерге дагы Аллахым Куран менен жашаганды, дин менен жашаганды бекем үйлө болгондо Аллах насип кылсын. Тилектериңизди, дубаларыңыздар кабыл болсун. Рахмат чакырганыңыздарга, терең ыраазычылык. Чоң рахмат сиздерге дагы. Алтындай болгон убактыңыздарды бөлүп келип бергендигиңиздер үчүн сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Лайым буюрса, келечекте дагы сонун ийгиликтерди жаратып буюрса, биз сыймыктанган айымдардан болуп жүрө бериңиз. Ден соолукта болуңуздар жана иншаллах алдыңкы эфирлерде дагы буюрса сиздерди күтөбүз. Кадырлуу көрөрмандар, бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип жетти. Келерки көрсөтүүбүзгө чейин ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.